Орус тилин үйрөткөн ушундай жаңы китептер Таластагы университетке тапшырылды. Аталган китептер Кыргыз Россия Славян университетинин окумуштуулары тарабынан жазылган. Орус тилин өздөштүрүүнүн оңой методикасын камтыган китептерди басып чыгарууга Альянс Алтын компаниясы демөөрчү болгон. Жаңы эмгек орус тилчи окутуучуларга жана студенттерге абдан жакты. Бул китепти биз биринчи курстарга орус тили сабагында колдоно турган абдан керектүү, азыркы замандын талабына ылайыкташтырылган методикалар менен түзүлгөн китеп. Бул китептин чыгарылышында баса белгилеп кетиш керекпиз Альянс Алтын компаниясын, анткени бүт ошол компания китепти чыгарып берди. Алтын Альянс бир эле историясы жөн эмес, бул жерде орус тилинин грамматикасы да толук камтылган. Жалпы жолунан 480 даана китеп чыгарылган. Алар бир гана университетке эмес, облустагы мектептерге да тапшырылды. Китепти жазган автор Мамет Тагаев жаңы эмгекти мугалимдерге жакындан тааныштырып, мазмунун айтып берди. Ал ошондой эле орус тилинин абалы тууралуу да сөз кылып, китепти чыгарууга салым кошкон Альянс Алтынга ыраазычылык билдирди. Орус тилден кандай китеп керек, кайсы методология, кайсы метод менен түзүлгөн китеп керек деп, бул китепти жаздык. Бул жерде негизги китептин өзгөчөлүгү жалаң грамматика, словарь эмес, негизги текст, ошо орус тилдин мүнөзүн ушул китепте беришке аракет кылдык. Мен Альянс Алтын компанияга чоң ыраазычылыгымды билгим келтирип атат, себеби Альянс Алтын ушул китепти жарыкка чыгышына көмөк болду. Бул китеп Талас облусундагы мугалимдер, окутуучулар үчүн арналган, ошону менен бирге орус тили үйрөнөм деген жаштарга бул китеп багытталган. Альянс Алтын компаниясынын демөөрчүлүгүнүн алкагында китептер басып чыгарылып, бүгүнкү күндө ушул Талас мамлекеттик университетине, ошондой эле Талас облусундагы баардык мектептерге таркатуу иш чаралары өткөрүлүп жатат. Жалпы жонунан 480 даана китеп басып чыгарылды. Анын 80и Талас мамлекеттик университетине тапшырылды. Бул Талас районуна жана Талас шаарына 120 китеп. Мындан ары да ушундай иш чаралар Бакай Ата районунда, Айтматов районунда жана Манас райондорунда райондук билим берүү бөлүмдөрүнө китептер тапшыруу аземдери болот да. Бул китеп тапшыруунун негизги максаты ушул Альянс Алтын компаниясы, өзүңүздөр билгендей, баягы билим жаатына абдан көп чоң колдоолорду көрсөтүп келет. Буга чейин да, өзүңүздөр билгендей, баягы бала бакчаларга материалдык техникалык базаларын да чыңдап бергенбиз. Бүгүнкү күндө ошо китеп, мектептерге орус тил предметинен колдонуучу китептерди берип атабыз. Жаңы китеп баарына жакты, себеби мында орус тилин өздөштүрүүнүн жөнөкөй ыкмасы камтылган. Аталган эмгек Талас облусунун билим берүү тармагына зарыл болгондуктан, Альянс Алтын компаниясы демилгени колдоп берген.